Биздин сыймыктаган, жасаган иштерибиз бар. Аллахым колдосун, аман эсен бололу. Бүгүн мен маанилүү билдирүү жазууну самап турам. Саясатта болгонума 14 жыл болуптур. 2005-жылы бул жерде кичи мекенимде көрүп турам, биякта биздин партиялаштар келиптир. 2005-жылы мен болсо парламентке барам деп туруп аттанганда, өзүмдүн Талас кичи мекенимде бир добуштан ээ болуп, элимди уят кылбай, саясий аренада дайыма добуш берерде, чечим кабыл аларда дайыма ушу көз алдымда болчу. Элим болсо, кичи мекеним болсо, кичи районум, кичи айылым, айылдаштарым, досторум, балдарым көзү дайыма алдымда болчу. Мен ушу колдогон элиме, ар бир тарапта болгон элиме чоң ыраазычылык билдирем. Бүгүн саясий ишмердигимди жыйынтыктаганымды айткым келет. Жаңы муунга байракты өткөрүү убактысы келди. Урматтуу партиялаштарым, баардыгыңыздар жакшы билгендей, 2017-жылы саясаттан кеттим деп мен чечим кабыл алгам.